Кутмандуу күнүңөр менен балдар. Бүгүнкү сабактын темасы жыныстардын өз ара мамилелери. Сабактын максаты сексуалдуулук түшүнүгү тууралуу билимиңерди калыптандыруу. Сексуалдуулукту адамдын биологиялык, психофизиологиялык, эмоционалдык реакциялары, жыныстык кызыгуунун көрүнүүсү жана канааттануусуна байланышкан калыптануусунун жана жоруктарынын жыйындысы катары аныктоого болот. Сексуалдуулук адам организминин тубаса керектөөсү жана функциясы болуп саналат. Коомдук жана жекече сексуалдуулуктун калыптануусуна жана көрүнүштөрүнө конкреттүү коомдун үрп-адаттары жана салттары аябагандай чоң таасирин тийгизет. Салт бул конкреттүү маданияттын алкагындагы конкреттүү коомдун көпчүлүк мүчөлөрүнүн таасирлери менен жактырылган жана өндүрүлгөн жалпыга таанылган норма. Үрп-адат бул мурдагы муундардан мураска калган бекем орногон жана коомдук пикирин күчү менен колдоого алынган адамзаттын маданиятын өнүктүрүүчү адамдын жүрүм-турум формалары жана алардын өз ара мамилелери. Үрп-адат жана салттар элдин материалдык жана руханий жашоосунда муундардын салт улоочулугун камсыздоо, коом жана инсандын шайкеш өнүгүүсүндө маанилүү роль ойнойт. Сексуалдуулук адамга өмүр бою таандык болгон жана анын жашоосунун көптөгөн тармактарына таасирин тийгизүүчү касиет. Сексуалдуулук табигый болуп саналат жана адамдын натурасынын ажырагыс бөлүгү. Ошондой эле адам өзүнө белгилүү бир жыныстагы адамга кандай мамиле кыла тургандыгы жана ал өзүнүн жана карама-каршы жыныстагы адамга кандай мамиле кыла тургандыгы менен аныкталат. Сексуалдуулук өзүнө камтыйт адамдын инсан катары сезимдерин, адамдын эркек же аял катары сезимдери, репродуктивдик ден соолук, тукум улоо, балдардын төрөлүшү, сезимдер, ойлор жана жүрүм-турум. Барган сайын көптөгөн жаштар өзүнүн кайталангыс жагымдуу стилинин үстүндө ойлонушат. Стиль бул сиз дүйнөгө көрсөтө турган кандайдыр бир образ, башкалар үчүн өзүнчө бир өзүнүн бет ачарын жасоо. Сексуалдык стиль төмөнкү курамдардан тышкы көрүнүш, жүрүм-турумдун өзгөчөлүктөрү жана мамиле түзүү манераларынан түзүлөт. Ар бир доордун өзүнүн жагымдуулукту көрсөтүү стили бар, бирок ал ден соолукка терс таасирин тийгизбеши керек.